Assalamu alaikum, hurmatly tez xabarning ko'ruvchilari, qutmandуу күнүңүздөр менен амансыздарбы? Кандайсыздар? Кимдеки Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн биринен бир бөлмөлүү батир издеп жаткан болсо, анда бул видеого назар салыңыз. Урматтуу туугандар, бул Салива 14 дарегинде жайгашкан мына ушул Эмеком курулуш компаниясы курган биринчилерден болгон көп кабаттуу үй. Мына ушул подъездден түз 7-кабатка көтөрүлөсүз, 7-кабаттан бир бөлмөлүү батир сатка коюлду. Дареги кайсыл жерде дей турган болсоңуздар, Салива көчөсүндө жайгашкан Салива 14А дарегине келе бересиздер. Бардыңыздар билесиздер. Бул тараптан келген болсоңуздар, ылдый тараптан, анда жанагы Кудайберген автозапчасть базарыны билесиздер. Анын бет маңдайындагы светофордон бурулуп эле ушул көчө аркылуу келсеңиздер, жолдун оң тарабында кашкайып могул Эмеком курулуш компаниясынын көп кабаттуу үйлөрүнүн биринчи эмес, экинчи блогуна кирип барасыздар. Жүрүңүздөр. 7-кабатка көтөрүлүп, андан кийин толук маалыматты жеринен беребиз. Урматтуу достор, жанагы сатыла турган үйдүн дарегине келип жеттик. Бир бөлмөлүү батирден 7-кабатка көтөрүлдүк. Тепкич аркылуу көтөрүлүп чыксаңыздар дагы болот, кааласаңыздар лифт дагы иштейт. Эси менин жанымда турат, азыр сиздерге бүт маалыматтарды биргеликте бермекчибиз. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Ва алейкум салам, жакшысыз. Ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык. Ооба. 7-кабаттан батир сатылат. Батириңиз кайсы тарапта жайгашкан? Туура басабыз. Бул жака, Ооба. Канчанчы эшик? 53-квартира. 53-квартира, жакшы. Бул кенен экен, көрдүңүздөрбү, урматтуу достор. Бул подъездге чыкканда болжол менен бир 6-7 квартира жайгашыптыр. Кенен экен. Кана жүрүңүздөрчү, көрөлүчү. 53-чү дарекке келе бересиздер. Кана, бисмилла. Бир бөлмөлүү батир. Жалпы аянты канча? 36 квадрат. 36 метр квадрат. Душ туалети өзүнчө. Бир зал, анын кухня. Туура. Чу дегенде эле, урматтуу туугандар, түз эле кирип барып биз ашкананы көрсөтөлү. Жүрүңүздөрчү. Негизинен ушул ремонту жакшы экен. Жаңы эле кылган окшойсуздар ремонтту. Жаңы эле бир 2-3 жыл болуп калды да. 2-3 жыл. Потолокторду көрдүңүздөр. Азыркы потолокторго дагы набойлорду чапташтырып ушинтип ремонттоп атат. Моющий обой бул? Моющий, да, моющий. Бар моющий обой. Моющий обой экен мына. Караңыздарчы. Отоплениялар орнотулуп туруп, батарейкаларын көрүп турасыздар өзүңүздөр. Жылууланганда, кышында кандай жылуу эле? Өтө жылуу, жакшы. Өтө сонун, жеңил кийим менен эле чыгат кышта. Футболкачан кеңири жүрөт. Сон турбайбы анда. Бул пластик айнектер, Да, пластик. Айнек терезелери пластик экен, урматтуу туугандар. Астын көрүп турасыздар, паркет. Жакшы. Бул мебелдер калат, ушул бойдон. Ушул бойдон. Ушул Холодильник дагы, стиральный машина дагы калабы? Баары калат. Бир мына идиш аяктар чыгып кетет, калганы калат. Сонун. Демек, урматтуу туугандар, келет экенсиздер, өзүңүздөрдүн көрпө төшөгүңүздөрдү, идиш аягыңыздарды, кийим кечеңиздерди алып келесиздер, болгону жашайсыздар. Бул душ бөлмөсү экен, Душ бөлмөсү, ванна бар, аресон бар. Ремонту жакшы. Кафелденген, потолокко чейин. Мына, караңыздар. Бул жерге атайын кол жуучу раковина, күзгүлөр, бул жерде кийим илгич дагы бар экен. Эшиктери мына. Оор жакшы эшиктер экен, сапаттуу. Бул коридордо, мына караңыздар, коридорго кааласаңыздар шкафтарды орнотсоңуздар дагы болот. Кенен, кааласаңыздар алып койсоңуздар, андан дагы кенен болуп калат. Электромонтаждар дагы бүт бардыгы болгон. Бул евромонтаж болгонбу? Евромонтаж болуптур. Ар бир бөлмөнүн өзүнүн автоматы бар. Ремонтко муктаж боло турган болсо, автоматты таштап өзүңүздөр ремонтту кыла бересиздер. Мына иштейт экен, Жок, иштебейт азыр. Улатпаса болот бул. Улатпаса болот. Көрдүңүздөрбү, точкалары дагы бүт бардыгы стандарттын негизинде жайгашкан. Бул кире бериш. Эми биз үйгө башпагалы. Бул зал, Зал. Болжол менен узун турасы канча болуп калат? 6га 2,70. 6га 2,70. 2,70, узундугу 6 экен. Жакшы. Бул дагы моющий обой экен. Көрдүңүздөр. Потолок болсо неотожный болгон. Люстралар, асма шамдар илинген, софиттерди көрдүңүздөр. Бул түнү жандырса өзүнчө бир башкача бир көрүп берет бул софиттер дагы. Бул тарабында терезе орнотулган. Олтуруучу жай,
зал, ушул жерде эми бир комнаталуу үй болгондуктан ушул жерге жатып эс алып, кайра туруп, кыскасы бир зал, кухня, душ, туалет. Азыр эми туалет бөлмөсү калды. Туалет бөлмөсү залдын жанында эле жайгашкан. Бул тарапта мынакей чакан, кол жуучу раковина дагы орнотулган. Жакшы. Эми баасын канча дейсиз? Баасы 36 000 кем болот. 36 000. Жалпы аянты канча эле? 36 квадрат. 36. Демек метр квадраты $1000 туура келип калат. Да, 1000ден. Жакшы. Жалпы аянты 36 000 36 метр квадрат, ал эми баасы болсо $36 000 кеми болот албетте. Сүйлөшүлөт. Эс номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып байланышып келсеңиздер болот. Кол жуучу раковиналар орнотулган, заманбап, азыркы учурдагы заман талабына ылайыктуу. Көпчүлүгү ушундай ашкана мебелдерди орнотуп атат, ошону орнотуптур. Мынакей көрдүңүздөр, бул жердеги тамак кылганыңыздарда жыты бул тараптан чыгып кетет. Вычкалары бар, урматтуулар. Газ плиталары дагы орнотулган. Демек эмне дейбиз? Алыңыздар, сиздерге насип кылсын, урматтуулар. Бир бөлмөлүү батир, жалпы 36 метр квадрат. Эми мечит, мектеп, бала бакча, сос объектилерге жакынбы? Бүт баары жакын. Жаныңыздарда садик, мектеп бар, Баары бар. Садик, мектеп. Бир аз ылдыйраак чыкса, Кудай берди, Запчасть базары. Анын жанындагы лицейлер бар. Лицей, садик, кыскасы бүт баары бар да. Бардык жогу жакын. Жогору карап жүрсөңүздөр, урматтуулар, детский облустук ооруканадагы ошол жакта жайгашкан. Не дейсиз? Сиздерге ушул үй насип кылсын, содаңыздарды берсин, агарыңыздар, көгөрүңүздөр, маңдай тер менен тапкан акчаңыздар ушундай жакшы иштерге жумшала берсин. Бул үйдө жалаң гана жакшылыктар болсун. Сиздерге насип кылсын. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым.